بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Урматты бир туугандар, биз кайрадан кыргыз молдолору көрсөтүүсүндөбүз. Бүгүн биз көлдөгү караколдо көп жылдардан бери кызмат кылып, ушул жердин мындай бир элинин керегине жарап келген өзүбүздүн караколдуктан булдабыз, Вахап Дамла деп айтабыз. Ушул Дамланын үйүндө коноктобуз биз. Албетте адат боюнча Дамлабыз өзүн өзү тааныштырып берет бизге. Ассаламу алейкум Дамла, аман эсеңизби? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Рахмат, рахмат. Ушул биздин кыргыз молдолору деген көрсөтүүбүз ошол кыргызга, кыргыз элине, кыргызстандыктарга мындай эмгек сиңирген ошол бардык ошо молдокелерди, илимдүүлөрдү тартып, элге сунуш кылып жүрөт. Анткени айтылынган сөз бар жанагы тарых жазгандыкы деп. Ошого биздин тарых жазылып калса, сакталып калса деген ушундай изги ниетте жүрөбүз да. Анан сизди биз жакшы билебиз, илгери талеп убактан бери көрүп билип жүрөбүз. Анан бирок ошондой болсо дагы мынагы бир мухлистериңизге, көрөрмандарга, угармандарга, жалпы мусулман журтчулугуна өзүңүздү тааныштырып, аты жөнүңүз, ата энеңиз жөнүндө, бир туугандарыңыз жөнүндө айтып берсеңиз. Жакшы болот. Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллах. Вассалату вассаламу аля расулиллах. Амма баад. Мен өзүм аты жөнүм Атым Абдулвахап. 56-жылы 8-чи мартта Сүлүктү шаарында төрөлгөн. Ал убакта Ош, Жалалабад, Баткен бир эле облус болчу экен. Биздин документтерибизде атам ошо кенчи болуп Сүлүктү шаарында шахтёр болчу атам. Ошо Сүлүктү шаарында төрөлдүк. Анан 73-жылы Исфанадагы Гагарин орто мектебин бүттүм. 13 классты бүттүк. Анан бир жыл фермада лаборант болуп иштедим. Масло заводта, май заводта, сүрүктө да май завод бар эле. Ошондо бир жыл 73-төн 84-кө чейин лаборант болуп иштедим. 74-жылы армияга алышты. Жазгыда кеттик майда. 76-жылы армиядан келдик. Биз тууну бирге чыккан учурда. 76-жылы армиядан келдик. Июнь айында келдим, армиядан июнь айында келдик. Анан келгенден кийин бир 2 жума өткөндөн кийин атам айтып калды. Эми кайсы жакка окуйсуң, бул мамлекеттик жакка окуйсуңбу же дин жакка окуйсуңбу деп, сиз кайсын жактырасыз десем, мага ушул дин жагы жакшыраак болот эле деп атам сунуш кылды. А макул дедим атама. Сиз айткандай болсун дедим. Ушул районубузда өзү биз турган айылда, Тайланд деген айыл, 3 молдо бар да, үчөөсү менен атам болчу. Биринчиси Рахманкул деп, сиз эле дуааламанчам чесе Сиражидин атасы. Барыз бир айыл. Ооба, ооба. Сиражидин Сираж Начевичте. Сиражидин менен бир айылда. Эй, машаалла. Айылыбыздын молдосу ошонун атасы болчу, Рахманкул. Аты Рахманкул. А менин атам аты Рахманбек, уйгаш. Рахманбек. А Рахманкул, менин атам Рахманбек. Ортода дагы бир чоңобам бар, ушу айылдын молдосу үчөө болчу. Бири болбосо бирин чакырып, анан молдолугу деле бар эле да. Анан атамдар өзү 4 бир дууган, 3 уул бир кыз болчу. 3 уул бир кыз. Атам ортоңчусу уулда. Атамдан чоңу алдай берди болчу. Рахман берди, алдай берди. Угуп калдыңыздарбы ошол дейликте чоң кары бар да, Артыгалы кары деп. Ошо чоң шагирди болчу. Машаалла, машаалла, машаалла. Анан ошо Куран деген ушундай окуйт эле, анан бизде мактоо сөздөр барго, Куран окуганда куштар токтоп калат, анчалык болбосо деле эл абдан сыйлайт деп. Кудай үндү берген эле, анан ушу тегиз окуйт эле да, жалхан буну кандай баштаса ушу акырга чейин узбастан эми карын ушу Артыгалы экенин шагирт болчу. Бирок толук эмес болчу. Эмеден согуштан кийин келип окуганбы, согушка катышкан киши да. А мен өзүм 12 бир тууганбыз. 12 бир тууган. 6 уул 6 кызбыз. Мен экинчимин, менден кийин 10 бар. Эми ошо 6 уулдан экөөбүз ушу дин жагы окуп калдык. Мен окудум, экинчибиз, анан 6-убуз. Сөзүбүз эле ушу Бишкектеги ислам институтун бүтүп жаңы ачылганда Аусидин деп. Аусидин. Аусидин бизден бир 2 курс кийин окуду. Аусидин. Бир тууган инем ошол 6-убуз. Ошол 6-убуз ошол. 6-чы. Анан кийин атам жаңы айткандай 3-чү молдо атамдын чоң аталардын уялаштын болчу. Молдо Газыбек деп, Газыбек деп койду, Газыбек Ажы деп. Анан ошо Газыбекти чакырдыбыз,
кошуна турат атам менен. Ортодо үй жок. Жогорусу биздики болду, ортодо кошуна. Анда Газбек чакырып кел деди, барып чакырып келдим. Эми бул үкөңдү өзүңөрдүн устазыңар калып барып тапшыр деди. Кайнатам устаз Апсамиге. Апсан номлага. Апсан. О, машааллах. Булар келип турат атамдар. Атамдар шеринилеш болчу. Атамдар келип ошол. Чоңоз колдуу киши болчу. Жылга алып келип жайлуу сүткө алып келип болчу. Анан лейлек баткенден кайнатамдар алып куда боло элек деле атамдар менен жакшы болчу. Шеринилеш болуп баткен лейлектин молдолору очуп шеринилеп турат. Анан мен үч молдо бергим баары. Зулканнар аны таанышпыз. Башмайда, башмайда билем. Биздин авам бир уруубуз. Жокторубуз деп. Машааллах, машааллах. Зулканнар ава, мен авам болот. Бүтүн уруулар. Зулканнар ава Абдыманнан атасы Абдымалик молдо. Адам була өтүп кетип турам. Кайнатам үчөө ошол Апсамакада окуган экен. Анан тарыхын китеп өзүңүз кичине окуп. Ооба, ооба. Анан ошол кайнатам атамды алып алып Баткенге барат. Рахматулланын атасы Сайдымар молдолор. Сайдымар Баткенде. Кабыл аба Баткен молдолору менен баарын таанып калдым да. Ушулар менен анан алар лейли бизге келет, атамдар менен коюп жүрөт, анан баары тааныш болуп калган. Сразу эле Апсамага алып барды эле. Охо, баштаганда эле чоңуна баштапсыз. Баштаганда эле зорунан баштап. Зорунан баштапсыз. Анан майлы деди эле. Мейли алып барайын аба деп анан алып жүрөдү түштөн кийин. Кеч шамаралаш бардык үйүгө. Тажикстанга Исфара районунда Новгилем деген айылда. Новгилем деген айыл. Турат экен, кирсек үйдө экен. Эмеге сабак берип аткан экен, молло казыга. Шарт молло окуп аткан экен. Молло казы, кайсы молло казы? Бажа молло казы. Жок, бажа эмес. Дамыла молло казы. Дамыла молло казы. Биздин устазыбыз. Проректор болгон. Проректор болгон. Ошол молло казы Шарт молланын эң акыркы эми бир айлык калган экен сабак. Шарт молло окуп атат мен кирсем. Ал өзү менен бир жаш кичирик, бирок алар 5-чи класстан чыгарып берип аталар берген экен да, эртерээк аракет кылган экен. Эртерээк аракет кылган экен. Бул ошол жашы менден кичик ал. Анан ол отуруп туруп чоңого менен биз кирдик, Апсамакка отуруп туруп анан көрө эле жүргөнбүз да. Мен анан армиядан жаңы келгенме, эки жума орган чачтарым бар. Тоолтурганыңыз. Чачтарым бар, 5 жыл спорт кылып отурдум, анан чоңого менен саламдашып келгиле, баары эми катташып жүргөн кишилер тааныш бели. Ооба. Айтты, ушу мына балабызды алып келдик эми сизге. Деп тамашалап тажикчер менен билбейм аларды. Аны тажикчелеп күлүшүп кетти да эме деди. Сиздики деди. Жакшы сөздөр айтып жатышат, күлдү да. Жакшы айтат. Жок, мисалы тамашалашты. Тамашалашты. Болду болду, жакшы болгон, аябай жакшы болгон экен деди. Анан атымды сурады. Айттым, 20 жаштам да эмне келген. 2 жумадан кийин. 2 жумадан кийин. Үйүндө алып анан. Эми мындай түшсөңүз хаммам деген жазуу менен бир имел бар дейди. Зданияда. Зданияда хаммамга түшөсүз. Анан чыкканда чачтараш деген бар. Бул чачтын баарын алдырып саласыз деди. Барга макул отур. Анан кийин эмени айтты бул казыны. Мен сизге тапшырам балам деди биринчи. Абдал Кыраттын биринчисин окутуңуз, Сарфты окутуңуз, Дурус Нафиянын биринчисини тарки менен окутуңуз, анан бүткөндөн кийин анан алып келиңиз. Анан дагы тапшырма берем деди. Сразу эле шуу биринчи эле күнү. Ошол жерден тапшырманы баштады. Казыга берди, казыга. Казы менен устазым биринчи. А болду деди. Казы дегенде кайсы? Баткендик казыбы? Баткендик, Баткендик. Алеге Зияев. Зияев. Молдо казы. Э, молдо казы. Түшүндүм, түшүндүм. Устазы болсун. Ошол дагы мага устаз. Ай, биз экөөбүз хам устаз экенбиз да. Мына, устазы шакирттери болот бир. Ушундай, ушундай экен. Анан классташ. Ошого тапшырды. Ошол сахнада окуп атыптыр деп атпайбы? Мен эми Курандан эле саат. Ошол атам авасы Алла бердиге мени 2 жыл үйгө таштап кетти да. Мен Куранды ошо Алла берди атасы окутту. Мен Куранды ошо 9 жашымда эле окудум. 2-чи класста эле окудум. Араб сабат ачылган экен Куранды. Уже түркү сабат менен араб сабат Куранды окуп турган болуп калганмын да. Ламия күнгө чейин жаттатып койгон. Ошо 9 жашымдан бери эле Куран окуйм да. Ошо атасы агабасы Алла берди чоң агабыз окуткан. Анан макул деди, анан чыгып бизди квартирага Ибрагим молдонун үйгө койду. Молдо сабат кайнагасы. Молдо Сабыр кайнагасы анда армияда эле экен ал. Молдо Сабырдын аялы эми жеңи Молдо Сабыр менен тең түшпүз. Бир эле жаш чоң. Ал кой жылы бир жаш, доскуз да. Ал убакта Абсаттаракада Дүйшөмбүдө окуш экен. Ушул жерде байланышып калдык алар. Бир өстүктө кийин. Анан келди ал каныбызга келди дегенде анын өзүнчө Молдо Сабыр менен тең түш, анан Молдо Ибрагимдердикиге мейлерде. Анан кийин бир бөлмөдө 3 киши жаттык. Мен, Молдо Казы, Ашмаба экөөбүз. Молла Хашим? Молла Хашим. Хашим ага. Адам агасы. Машаалла. Үчөөбүз бир бөлмөдө. Аны тарыхан экен. Ибрагимдики да жактык. Ибрагимдердин атасы. Ооба, ооба. Тарттык кече барганда лейлекте. Кыргыз молдолорунун акчысын да тарттык. Эменин кулумуздагы имамы. Шамшикардын атасы, акасы. Шамшинин акасы. Бул жерде бизде мен казы болуп турганда
медреседе бир 3 жыл мугалим болуп кетти. Жерде жүрдүбү? Ха, 3 жыл. Бизде мугалим болуп кетти бул жерде. Ибрагим өзү. Машалла, машалла. Ибрагим Шамшин, да мына. Анан шолон үйгө киргизди. Эми эртең баштайык деди. Ага барыбыз качан айтсам да. Анан эртеси күнү мен жөнү баргамбыз да ушундай эле. Эч күнү алпагда. Сразу эле болуп кетти да тестер. Анан мабдал кыраатты бердим ана 2-2 сабактан. Деди, макул деп. 10 күн окудук, 20 сабактан үтүп калдым мабдал кырааттан. Анан ал убакта тынч заман эмес, бирөө абсамаканын аркасынан сүйлөп койгондо ушундай иш болуп калып, мен шакка жараша жер которуп отурган болуп калды. Дамында деп Шамшидин ака келди. Баткендеги. Баткенден чыкты. Шамшидамла. Баширов. Ибрагим Каратасов. Шул устаны, ошол жогору кичи. Ооба, жогору. Ошол мен эме менен дос болчу да, чоңом, мен алып барган чоңом. Атам инилерим. Эн Абдыбахат 10 күндө эле дамында жер которуп кетти да, ошол кысчы болду да, убакта часыйга уруксат берчү эмес да, кыйын заматты. Жер которуп кетти эме. Үйүңө кетесиңби же мен үйүмө чыгасыңбы деп калды. Эми кандай кетем дедим. Чыгам, кайка билбейм да үйүнө. Эми менен Раткаватка жүр дедим. Макул дедим. Анан ошо Раткаватка барып Шамсын аканыкында 1.5 жыл туруп калдым. Ошо киши устаз болуп, анан мабдал кыраатты да ал киши мени бул 10 күн окутту азыр. 20 дарс. Шамсын ака 1.5 жыл окутту. 1.5 жыл окутканда анан мабдал кыраат экен алардын тартиби боюнча. Анан шартты 20 бапты окутуп туруп, анан Мишкат Илмасаков менен Дурусунафиянын биринчисин тарктип менен кошо окутту. Андан кийин катар эле сен эми жакшы экенсиң, алсың деп ошо өздөрү билет да. 16 бала жатып окуйт экен ошо. 16 үйүндө. Мен 16-чысы болуп бардым. Ана. Үйүндө, ошо Шамшин экен үйүндө. Мен 16-чысы болуп бардым. Ал айдын Кыргызстандын бүт жагынан бар экен, кыргыз балдар. Анан 16 бала экен, анан дагы баштадык башыдан эмени мабдал кыраат деп ошону менен 1.5 буйрук экен туруп калдым. Бирок 1.5 жакшы окуп коюпсуз да, мабдал кыраатты окудум, мен Мишкат Илмасаповдон Тахарат Салатты окудум тарквүү менен. Мишкаттын өзү да тарквүү менен, өзүнүн тарквүү менен Паула Фейл, Расулов Ойл деп Музат Музап Шамшин ака өзү тарквүү менен. Кафеядан Мансубатка барып калдым. Аны мааниси эмес, биринчи жаттатат экен, кийин окуп кеткен да. Мансубатка чейин жаттап барганымда бир күн эле март айында атам кирип келди. Шамшин ака менен көрүшүп кеттик, сүйлөшүп отуруп анан молда Шамши, эми мен баламды эгер уруксат берсең ушу Бухарада сүйлөшүп, Бухарада ошол убакта бизде Кыргызстанда Мамасали Парпиев деген түрк киши казы болчу. Ошо Мамасали Парпиев Бухараны бүткөндө лейлекке бизге имам болуп барган экен Бухарадан. Лейлекке. Өзү Анжанда турат экен. Анан Анжан кыргыздарынанбы экен бул? Жок, кыргыз түрк. Ал эмеде көчүп келгендер. Түрктөрдөн. Азыркы түрктөрдөн экен да. Иштерден эме кылганда келип кой багып чарба менен аталары. Анан буларды окуткан экен Бухарада. Окуп анан Бухараны бүткөндө биздин лейлекке имам болуптур бөлгөндө. Анан 5 жыл болуптур. Лейлектен бизге казы болуптур анан 5 жылдан кийин. Анан казы болуп жумага келип анан масала кылыптыр. Лейлекте 2 мечит бар болчу да. Мен Сүлүктү мечитиде атамдын жаңы абасы Мутавали болчу ошо. Мутавали. Кары. Кары. Мен кары деп койдум аны. Алла берди. Алла берди. Анан айтты, урматтуу жамаат, мына мен лейлектен жакшы турдум, 5 жыл турдум, рахмат. Өзү ылдый болгон болсо, ал эле бул эле иш кылып өздөрүн ошол илимдүү сөз менен бири бирине айтып, эми 2 мечитиңер бар, мага 2 бала бергиле, мен кол келгенде окутуп берейин. Десе эле атам турат да алдыда. Мутавали. Атам абасы мол. Алла берди. Менин баламды жаз деп турса, мени жазып атпайбы? Анан Исфанадагы мечиттен Мухаммад Керимди жазып атат. Мухаммад Керим ака. Мухаммад Керимди жазып атат. Анан Мухаммад Керимдин атасы салган экен шечмин. Эмени. Сүрүктүү Исфанадагы. Таятасы, таятасы. Молла Иш Мухаммад да биле экен. Иш Мухаммад да салган экен. Анан экөөбүз жазылып койгон. Аяктан өзбек туугандар Мухаммад Керим жазып койду Сүлүктүдө, эмеден Исфанадан. Райондон. Мен Сүлүктүдөн, атам мени жазып койду. Анан атама үкасын чакырып айтып атат да, мен уже баланы жаздырып койдум Бухарага. Чакыр деп. Анан атам Раудкаватка кетти, Шамшиндикке келип атпайбы. Мага уруксат берсең мен ошо казы келип сураган экен, агам жаздырып койуптур. Бирок бир шарт менен, ыраазычылыгы менен. Берген. Жөө жерде окуйт десең, сен чеч. Десе жок, ал жерде жакшы, мамлекеттик болсо дагы жакшы болот.
мындай жашын эки жак көчүп жүрбөй, биз мен ыраазы эле. Анан дагы бир шарт деп туруп, ал экзамен берет экен, өтпөй калса анан жок болбоду, бир кеткенсиң, эми кеткендерди албайбыз деген шарт менен деп дагы коюшту. Өтпөй калса келет деди кайтып. Жок жок аба, мен ыраазы, эшик ачык. Бизден кылайын жолду. Кеткениге деле кайра өтпөй калса келгениге деле ыраазы. Эшим ачык деди. Жакшы адам эле шарт дагы. Жок деди. Деди анан жок алып келди. Айткан экен мен марттын акыркы жумасында барамын, уулуңуз менен беседе кылып көрөйүн деп. Келдим, чакыртты мечиттен, келди деп барып, анан туруп Куран окуу деди, алхамдуна окудум, бакырып жагылды. Үнүм бар. Болду болду деди. Жакшы жакшы дагы эмне окугансың деди. Бишке тилмасам экен тарых салатты окудум деди. Эсем уже мурда эле окусуң, сага эмне? Уже имам кылып койсок боло берет экен деди сразу эле. Жок жок, коебуз дедим. Эми баштадым, фундамент түзүлүп атат десем. Эми мындай кыл, ушу баары бир экзам конкурс көп болот. 200 бала катышат, 13 бала алат деди. Орто Азия, Орто Азияга 5 орун. Ар бир республика бирден эле деди. Буяктан 5, 40 эле Орто Азиядан өзбектен бир, саныга карап айтты деди. Кыргыздан бир, казактан бир, түркмөндөн бир чыгып, тажиктен бир алат. Россиянын мусулмандарга 4'tü beret dedi anda Allah'ın Tatar Turganların Wobus'la Kırgızistan'dan çok erken. Rusya'ya 4 orun beret dedi. Bu Kazakistan'da light orada. Kafkas'a 4 orun beret. Bir kursta 13 ile bala okuy. Konkurs katıl bolat. Şu an için emi Kırgızistan'ın jakşı eken no. En zor karga da bir ay men bereyim dedi. Meylem. Tajbitte oku dedi. Meylem. Desem anam Oştogu anda Oşto Borbor'da 3 çok meşit vardı. Şahit tebe. Bakay. Bakay. Anan kiyen Алай мечити. Алай мечити, Алай мечити. Шайт төбөдө Мухаммед Эминин атасы кар экен, Исмаил. Мухаммед Эмин Исмаил кар. Мухаммед Эминин атасы Исмаил кар калып бар өзү. Мамасы, мамасы казалып бар. Казылардын кызматын карамы, ээрчитип жүрөт өзү. Баласы да. Эй, кара, кара. Окуп калсын деди. Окуп калсын деди. Эми ошо сизде кылган кызматын баны сокко шерип да ошо эми. Мамасы алдан болгон. Мамасы алып өзү мен лейлекти ош калып бар. 400 км болгон. Анан карга алып келди. Мен Ошко ошондо биринчи барышым. Эми анда бүткүм райондо лейлектен. Бирок армияда кайта жүрдүңүз эле. Ким? Сиз армияда Сибирде болдуңуз. Уралда. Шаар көргөн адам экенсиз да. Уралда бардык. Анан. Анан кийин бар экен, кара экен. Исмаил кара экен. Исмаил кара экен. Көрсөм Асатылла турат экен. Асатылла алайлык. Алайлык. Ал менен эки жаш рахмат. Эки жаш кичик болчу 58. Onun atası benim İsmail Dost eken. Allah'ın yakın da. Benim babam ne oldu kulüp yerde beri beri taşları koydu. Onun tabelette yatat eken Asadullah. Ben vardım, kendim oturdum dedim, oturdum. Al da Kur'an oku, kana babam dedi. Okudum, daha kalkamdın okudum değil mi? Ben, cengilere bu okudum. Yakşı yakşı derine ne etti? Bu kişi, iki dakika geçseniz imamlıktı verip götüveriniz. Bu namazı gıcaraydı eken. Türkiye tacit, kıratını onları koyunuz dedi. Bu oldu, bu oldu. Kançaka dedi, bir ay durat dedi. Май ичи толук турат, июнда анан башка жака барат деди. Макулдугун берди ошо. Кабинетин берип койду Асатеке өзү. Күндүз чайканада отурабыз, жатканда дамланын кабинети келип жатабыз. Мечит, жок, зор мечит да, чоң мечит. 3000 киши отурат, бир катарга 100 турат, 30 катар турат. 3000 киши бар ошол эле. Экине. Анан ошентип Каракага шагирт болуп калдым. Бир ай өттү, атасын берди. Анан кийин кишиден айттырган экен. 22 август күнү Ташкентке өтүшкөн, мен бияктан барам, экзамен башталат деп. А макул дедик. Ошондо как раз болсок август орозо карам. Ошол жылдары орозо болуп калды. Орозону мен бардык да, орозого бардык. Барсак энди Ташкент бизге өзү мага Бишкекте эле болуп калган да. Биз Ташкентке ушунан Балыкчыда 230 км эле элек. Эртең менен барып метросуга түшүп кечке чейин алып кеч 6 дагы эке чыгып келе берчүбүз. 60 тыйынбы? Тыйынбы? Але орусча копейк болчу. Ташкентке биз эртеңге барып кечке чейин жүрөбүз. Ташкент өтүп Бишкекте алып барган. Эми бардык, бирок анан диний эмелерин көргөн эмесбиз да. Анда Бабаканов Зиядын карака муфтий экен. Жазып коюптур, биз 20 күн бардык, 10'da башталат деп, 5 экзамен деп коюптур. 200'den бир 10'у бала ашык экен, тизмеде турат да. Энди олар атыңыз турат сиздики дагы? Меники да турат.
Анан 8-сүндө турат мындай барактан. Энди алардын кийими дипломаттар, галстуктар тагып алганда. Бул адам мага тиеби, тийбеби, каяка келип калдым деп турам. Просто айылдан келдик да. Просто мындай жер кыска келип турам. Эми здоров. Эле окууга тапшырып аткандар кайсы үшүп жан дипломат. Мен менен галстук, дипломат, эми бүт колдуулардын жанында дос жар деген тага деген балдары да. Турабыз. Башталды экзамен. Аны тапшырдык. Биринчи эле орус тилден диктант болду. Эртеси күнү өзбек тилинен болдум, түркий. Журналдарды эме кылып окутуп. Ай эле аларды атам. Окутуп. Аны окутуп жаттатып койгон да. Орусчаны да жакшы билип койгон, Россияга барып. Орусчаны жакшы билбесем эми эптештирип койгон. Эптештирдиңиз. Ленин жөнүндө баян жазгыла деп келдим. Ленин жөнүндө баян жазгыла. Кара, медресеге тапшырат Ленин. Биринчи экзамен дагы. Ленин жөнүндө баян жазгыла. Жазып. Бул атабыз Ленин жакшы. Анан казы барганда Мамашалы. Эмеге эки замы бар эле. Бир замы үчүн Кыргызстандан эле. Шакир Кантөрү, Юсуп Кантөрү токмоктук экен да. Ооба. Токмоктун мурунку тарыхы аты Сагун экен да. Ооба. Булар аталары өзбек, энелери кыргыз экен. Бул кишинин анан кыргызстандык балаларын бияка келгендерде биз кыргызстандыктарды өзүнчө алып кирип, беш эле кылды экзаменден алды карап. Муфтунун замы. Ошол убакта эки эле замы бар экен. Зыядын карынын мечиттер, тышкы иштер боюнча Жусуп Кантөр экен, аксакал. Абдыганы экинчиси, мечиттер боюнча экен. Бүт Орто Азиянын муфтийине замы. Бүт Орто Азиянын муфти да. Анан Россия менен Кавказда баш ийет экен да. Ошондой болгон эле. Зыядын карыга баш. Бүт эле эсеңге экен да. Бүт эсеңге да чоң экен. Кышкырып таярлады бир күн кеч таң аткыча. Келдик, чарчап атканда бердик. Ал эмени итакты бербей атпайбы? Акырда чыгат деди. Анан келип өттү 5 күн дагы орозо, суу, ысык 40 градус. Жашпыз. Отуруп турганга да кесек чыгат деди. Келе бермегиле ачып коемуз тизмени дейт да. А мейли деп анан. Баарыбыз дүк деп. Бир жума. Белки жээндер деп силерге тартты да кыргыздар да. Оң караң балаларым деп. Башында жумшак киши экен. Анан бардык. Бара албайм да. Кебилер дипломат колдон отуруп ыйлап жүгөрүп атат алеги дипломат көтөргөн галстук өтөгөн жок да ошол эле мен ал жактан бир 20 метр назыкка турам алса ушулар өтүп келсе анан барайын деп анан бир курсташ болуп калды ошол тышыда окуп калды өткөндөрдү сыртыдан өзүнүн фамилиясын издеп атат да бирок үн чыгарып окуп атат чекеден Омурзаков деген угуп калды жүгүрүп келсем бияктан анан 8-чи номерде турат да Омурзаков деп турат болду 8-чи экен кырсаан бар биринчи бүтүп анан түштөн кийин пешинден кийин директор бизге кирсин дептир биз жолдобосун айтабыз 1 сентябрга Бухарага жолдомо беребиз деп болду көрдүк сүйүнүп анан кийин алегилер иш кылып жакшы болду анан келсек айтты кагаз жазып берди эмеге анда сельсовет дейти да райондогуларды азыркы айыл өкмөттөрдү сельсоветке тез кезексиз буларды счеттен чыгарып 1 сентябрга Бухарада боло тургандай кылып шарт түзүп бергиле деп куруптуруп печеттирип кетти. Өзү бир иш келсе шундай болот окшойт да. Оомат келип калган болсо. Биринин аркасынан кете берет. Шүнтүп эле кете берет демтип эле. Шүнтүп эле кетет экен. Анан бардык барсак географиядан сабак берген киши отурат да. Галстук тагып мен аны университеттен келип алыптыр дептин да Абаскан деп. Медресенин директору ошол киши экен. Абаскан. Биз бас Мирараптыкка. Ой, өзү ушундай отурат да. Мага келиптир. Ушу Москвага 25 чакырым калганда Германиянын кайсы дивизиясы келген, аны ким жетектеп келген деп келиптир да суроодо мага. Бухарада кайра суроо болдубу? Жок, ошо экзамен алып атат. Ташкентте. Ошо киши кирсем отурат да. Киресулада Бухарага барсам. Анан ошону. Э сизби деппин, чачып кетип. Мен сизди. Мамлекеттик мугалимдерден десем кел балам деди. Жолдомоңду бер деди, бердим. Мындай чыксаңыз апчаттар деди. Лавкоз бар. Кожолоңузду көрсөтүп коет, кош келипсиз деди. Рахмат деди. Ошодон башталды. Эп аякта окудук. 83 бүттүп, эселаман Бухараны. Анан 83 бүтсөк 82 жылы Кимсанбай ажы директор болуп барып калды. Бухарага. Мен 7-чи курста деп. Ол киши пахтан убак деди, балдар баары пахта деди. Менде журнал болуп 3 күн туруп мугалимдин ролун ойночумун да, старшы болчумун да 7 курска. Талабалар раисы болчумун 7-чи. Жылыга 7-курстан сайланат да раис. 6-5-6 окуйм. Жылыга
жаң жетинчи болот, ошо жетинчиден бир кишини тандап, райис болчумун алты курста. Бүт барыңар. Мага түшүп келип калды ошол. Жетинчи курста райистик дагы мага түшүп келип калды ошол Букарада. Ал убакта эми ректор боло элек директор. Өзүм Абдыкахар ака деген директор болчу. Абдыкахар ака. Алар Абдыкахар акалар жаңгыдай бизнес менен жаныма сакласа окшойт да бизде Талыбжан деген аксакал бар го. Караманда, Төө моюнда. Талыбжан ака. Ошо кишилер менен бизнеси бар экен да, ушул жерге күчтөп каратып, кармалып калган экен да, ошо сөзүн убактыда. Ошол иш менен иштен кетип, убактылуу кетирип, ал убак менен кимсен байып туруп келип калат да. Бактадан мен мөөнөтүмдү үч күн туруп коюп келип, дааратканадан таарат алып алсаң, ажакка келди. Тааныйбыз да бир бирибиз. Туруп мен анын пакта күйүп калган да, капкара болуп. Анан сот эми караалдан сураптыр кимсен байып. Кара жигит бул жерден эме кызматтабы же ким болот деп сот өзүнөн сурабай Кайраттан келди. Бири бирибизди тааныбайбыз да. Раисибиз ошол депти. Анан чакырды да, мен келдим деди. Башкортом таанышып электер болду. Анан ал киши менен анан балдарга бардык эптесип күлүшөр менен ажакка бир жыл бизге директор болуп калды жетинчи курста. Анан эсен алып бүттүк, бүткөндөн кийин эки кыргыз бала бүттүк. Бүткөнү сиз менен мени менен өзбекстандык кыргыз баласы Жыздактан Абдымыталип бүттү. Абдымыталип. Мен Абдымыталип менен Жыздактык кыргыз өзбекстандык кыргыз экен. Эмени бир эле киши алат да, Мухаммедкеримди жыл алган жок. Анысыга Мухаммедкеримди да экзаменге барды. Ачык эле казакка чыгып айтты, сен ороо болбой эле армияга барбапсың. Барып келди. Бул жерден барганың менен эртеси күнү аларны алып кетип калат. Жети күн башыдаган. Андан көрө армияны бүтүп кел, эсен аман мен аман болсом киресиң деп анан лелекке жөнөтүп эрдени киргизбей элек убадасын берип мен эле ушул кызматта турсам аманчылык болсо барасың деди. Армиядан кийин эки жылдан кийин барды анан келди. Ошон менен анан бүтүп атабыз. Анан Абдымыталип экөөбүздү чакырып эми жакшыбы жаманбы ушул жерде жети жыл окупсуңар эме кылайык экөөң эми башталгыч класска күчүңөр жетет жок дегенде биринчи экинчи үчүнчү курска мугалим болуп ушул окуган аларды эки жыл кайталап мугалимдикке каласыңарбы деп сурады. Ким санажым? Директ конторго чакырып. Сиз кандай чечсеңиз? Бизге баарыбир деп. Бизге баарыбир. Сиз кандай чечсеңиз? Болду деп турса эле 3 күндөн кийин выпускныйга темир ажы келди да казы. Бишкекте каз темир бай. Жош ошол мени алып кеткели келиптир да. Кадр жок деп. Ажакка биз сүйлөшүп койдукпу сен? Эй ким сен? 7 жыл окудуң кайсы? 7 күн окугандар имам болду. Бир кадрга чуктар. Анан ажакка өзүнчө түшүрүп койгул, тийип койгул. Бул имам болот деп. Анан кийин алып кетип калды Бухарадан. Эки жумадан кийин эле келип, үйүнө бардагын эки жумадан алдагын кел Бишкекке. Мен сени өзүм каалаган жерге алып барып коем деди. Бишкекке анда келген эмесмин. Самолет катта келиптин келдим. Бул бар экен, келдим, келдиң деди. Эки жерди айтты. Кара балтага болосуңбу, көлгө барасыңбы деди. Кара балтаны да көргөн эмесмин, көлдү да көргөн эмесмин. Сиз кайсысың десеңиз ошого барам. Болду, көлгө жөнөдүк деди. Таксини чакырдык, көлгө отурдук. Асан Алова Нарындык. Баркчынын имамы экен. Кош болдук жанагы. Ашканы. Асан Аба Темир ажы, Кимсен бай ажылар бир бөлмөдө жатып окуган экен. Бул чогуу окуган экен да? Курсташ экен. Курсташ болсо эми ошол бир окуган медресе кам кужура. Бир кишиликтен беш кишилик кечет экен. Ошо беш кишиликте беш кыргыз жатат экен Кимсен бай ажы. Ахматжан деген бар экен. Ахматжан базар орунда өзбек кишиби? Кыргыз кыргыз аз болуп кетти. Тиги эмени азаттыктагы жанагы эменин кайнатасы болот да бул жанагы азаттыктагы ким эле? Азаттыкта иштеген агай өтүп кетти го. Жакында китеп чыкты азаттыкта. Айтматов менен кимдин китебин чогуу чыгарышты го. Азаттык иштеп жүргөн германиялык кыргызчы. Балам ушу оштон болот экен да. Ооба ошо. Ахматжан, Темир ажы, Кимсенбай ажы, Эргеш ажы деген бар да. Ушул бешөө бир бөлмөдө жатып окуган экен. Анан Асан Алага келдик такси менен. Түштөн кийин. Дигерлер да келдик барчага. Ол тосуп алды, айтып койгон да телефон. Анан жаттык. Уктагандан кийин көлгө түшүп келейик дейт. Жок агалар. Көлгө кетип атам, кудайым биз түшөм. Мен сууга түшкөн эмесмин дедим мен. Тамаша көй кишилер экен да өздөрү. Экөө уктагандан кийин кетти көлгө. Чайдан кийин. Темир бажы менен тиги. Анан кийин Темир бажы жаттык. Эртеси күн баамдаттык, баамдаттан кийин дагы эки саат эс алып 9:10 турдук, тамак чай ичип туруп анан көлгө автобузга отурдук Ликаруска балыкчыдан Карапалга. Онда азыркы эме автобайдан мына центр деди. Июндун 29-дары июль август сараатан ысык да келдик. Келсек ал
Бүйрді әлігі Чолпан Байекова деген соттың тұрған емейді. Облыстық? Шағардық екен. Шағардық. 83 жыл болып отады да енді. 83 жыл. Ал, әдекенің аялы менен мектепте бірге оқыған құрдасы екен. Темір байсын? Жеңем телефон қылып қойып тұрған. Охо. Ортасы алды. Ол ясымын шофер менен кесек, автобустан түсіп тұрады. Келіңіз, қош келдіңіздер. Байекова ортасы алды. Бір әлі бұл азырғы лисей, түрк лисей бар бізде, Құсайын Қарсайын. Шол гасынсы осы, мейме қан екен, ол уақытта. Бір номер люкс бар екен, ошан алып қойып тұр. Алып, бүт ұсылғасын қылып қойып тұр, қалып келді. Екінші күн келдік, кеген күніз екінші күн еді. Қаладыңықтерден бүт емесін толтырып бар, шол шоқ. Мана әжеке, мана шопур. Мана ашық өзіміз айдамыз десеңіз, мана ашық өзіңізге. Шопурыңыз таштар десеңіз, мана шопур. Сіздің кеткенсіз қызмат деп шофырының Волгасын беріп қойды. Темір байжыға. Емі, Чолпан әжі. Мешітке бардық. Түсіп, Роман бірлерді. Қытай мешітке мешітке? Ешкім жоқ, жақсы мешітке. Ешкім жоқ. Қана ашам дейді, жұма күні келеді, басқа күні ешкім келмейді деді. Үш күн жаттық жұма кезі, райондан кішілет келеді. Жұманы күтіп. Жұманы күтіп. Еш кім жоқ, сопысынан басқа еш кім жоқ екен. Кеткалсынан, еш кім жоқ. Екіне мешіт екен ол уақытта, облыста. Жұғаш мешіт, анан балықшыда фурында бұзды. Фурында көтесті алында, әрінде қатары лен просто үй болды. Болды, мен кегенде екіне мешіт екен. Көл бойынша. Облыс бойынша. Қарабайш, анан жұма күні... 83 келді тасып яға. 83 жылы июнда келді. Қарайш, қарайш. Сонда екі елі мешіт екен, облыста. Біздің районда ошалықты бабалар ұстан екенде екі мешіт. Исфанада сүліктілер. Районда бізде екі мешіт. Бұл дейді, облыста екі мешіт екен. Анан үш күн жатты қой өрді. Өтіп кетті тез әлі. Мен шығып бар ойнып келді дейді мені. Бірақ Ұздар ойы түседі, маған бір жарым келетті ол күшіне, ұздар ойыды. Үш күннен бардық, кесе 50-60 молда жиіліп тұр. Үш район бияқа келеттікен ұсынды, жұмаға. Бұл Түп районы, Ақсу район, жетегіз маған келеттікен қарақолы. Ең шағардан ақсақалдар болып, төртөөден берің 15 тен деп қойын, кесе жұмаға, 60 кішідей бар екен. Келдік. Мәселі қылды, ана алып келдік, сілерге. Имам жоқ бүген ле? Имам бар екен, Жұмадыл деген имам бар екен, кегетілік. Адыман ап екен атасын. Менен бір жыл мұрын бүткен екен. Мұхаран бүткен екен? Мұхаран бүткен екен, бір жыл мұрын. Өзі кегетілік, күйді мұрын екен. Бір себептермен оны кеткен екен. Күйге кеткен екен. Күйге кеткен, оннан екен. Күйге бүткен екен Бұхараны? Хилай адамы сабақ алғанын деп анша мүші баян қылып қалады. Жұмадылың атасыдан. Шу Жұмадыл дүн ортыға мен келді. Алып кеткеннен кейін мен алып келді. Ал енді өз-өзі шол уақыттағы себептермен жылса керек, тұрмыштық себептермен. Гос комиссия емесі де уполномочен үшін деп қояды да Алаптай деген ақсақ. Алаптай ұшан бар өлі? Оша кісі ем келді. Кішкентен келді ол? Олда келді. Мен қойғанға. Темиражы тұрады. Анан бата қылды, мәселе бүтті, Темиражы айтты мана ұл жас бала. Қалғаны сілерден. Жақсы түз жолды көрсетсеңіз түз кетеді. Бұл партадан әне келді. Ал ақша екенін емекенінен білмейді деді. Арқасынан сөйлеп өгіле деді ашықша. Мен қалғаны сілерден деді. Егер жол бағытты туры берсең, дегендей молды болып деді. Бербесеңер, анда өзіңерден көргіледі. Екі жыл әлі іштек, мен екі жылдан кейін Ташкентке институт алып кетемін деді. Кесе Алапбаев Темир, тоқ. Қандай болды? 50 жылын қойды. 50 жылын тоқтыр. Мына жас екен, өзің айтқандай партадан кетті. Мына бала ақлайық молдалар. 50 жыл қызмат қылсын көлге деді. 50 жыл. Амын деді, 36 жыл болды. 14 қалды ұяғыда. Құдай өмір берсе де. Темір тоқтыр да ол кіші 50 деді. Сонымен мына Құдайдың мүрекен келіп, жүйеті тұрып қалды. Қараңыз, қараңыз. Бұл балдарда, ұлымда бір де шөл төр өлді. Үш қызы бір болды. Бір қызы үші екі айлығы дар бұл себеп менің қазы қалып қалып, ішінгі де, қалимады. Екі қыз ұлым, бәрі үйлі үйлі айлығы. Сіз шо, бір аққа келгенде үйбілі өлі өлеңіз де, бойдақ? Үйленгенде, кел сөйлі. Үйленгенде, сөйлі. Келіменен келдім, екі қызы. Келіменен келдім. Үйленгенде, келдім. Балдар бұлды де, төр өлді. Сіздері көлдіп болып қалдық деймін. Екі мешіті өз,
180 болду ана мен 180 шакирт заманларга өткөзгөндө 70 тегерек. Жок, азыр 200 болду. Мана. 200 мечти. Мен ошо 2003-кө өткөзгөндө 70 мечтинен өткөздүм кагаз. 70 мечти бар деп. Чүнкү мен 10 эле жыл аракет кылып 93 уруксат берди. 93-тен 2003-кө чейин 70ке жеткиздик биз. 10 жылда. А берги эмеде 10 жыл экеле мечти менен жүрдүк да. 3 районда, 5 районда бир да мечит жок да. Айтам, 3 район буяк келет жумага. Ушундай кылып убактар өтүп. Ушунчалык жаман болгон экен, бул ал убакта аким деп айтса да, горкомдун бирин секретарь атты, обком бирин секретарь атты, Масалиев обком бирин секретарь атты. Алардын аппараты каза болсо жаназа окутпайт да, музыка менен алып кетет да. Бирок кыргыздар окутат да, мусулман карап, мен алып келип молдекени сен окутпайт. Азыр бизге болбойт. Өзүң мамлекет билесин деп мен 3 күн мурун намазын окупайт. 3 күн мурун эле. 3 күн мурун. Шариатта болбойт, денесиге жеткесиз. Эми бизге эм болбойт да дедим. Бүгүн кыш керек да. Анан жаназасыз кетеби. Шаранын баласы. Деп 3 күн мурун бозуйдан окупайчумун. Суга болсун. Анан ана музыка менен бетим ачып коюп, бүгүн күнүңдө талпап коюп кетчим. Мен мүрзөгө барчу эмес. Молду алып чакырба дейт да. Бул коммунист деп. Шундай заманда келдим да. Музыка менен кетет. Музыка 10 жыл болду. А бул Белкеле эле обкомдук кыздар эмес, кичине эле кызмат көрсөткөндөргө музыка менен барчу. Анда мен барчумун. Анан кабырга жеткенде анан топтоп музыканы жөнөтүп жиберип, алып келчүмүн. Үйдөн кабырга чейин мына 5 км. Тантана. Музыка менен как шу башка тилдегилер эле барчубуз да. Эми жаш убакыт эле экен да. Эмне кылабыз анан? Барат. Ошентип жүрүп анан. Анан мына эми жак. Жакшы болду, 93-тен башталган ошо 93-чү жылы Жаннат Консалаты биринчи курултай болду. Ажака муфту болуп шайланды. Ажакага дуа. Ажака Кимсанбай ажы. Кимсанбай ажы. Казы да келеди да. Мен биякта имам катып эле дем. 2 мечит, 1 эле мечитке мен чоңдуп атам. Бирок областтык деп деңге креслон чоң болуп атпайбы. Мага бир эле барып чыкканда бир мечит, бир имам карайт. Анан ал Асан Абай имам мага карайт. Асан Абай. Биякта имам болуп кеткен экен Асан Абай. Анан кийин Асан Али экен. Келбейт эми акча чакырбайм эле дейм. Мен чакырып ал убактанда бир бирин чакырып сыноо деле жок болчу. Кадр жок болсо. Өнөштүрүп калдым анан ошол менен Ильяс Дамилла бата берди анан Айдакеге. Ошо курултайда биринчи муфту болуп шайланган. Кайсы Ильяс Дамилла? Хабибулланын устазы. Эле Даргин Дамилла. Даргин Дамилла. Ильяс Дамилла. Батаны Ильяс Дамилла берди. Калпакты ал Манас деп сүйлөгөн Тургунал деген мугалим жүрбөйбү? Академия ачкан. Эме, ха. Калпакты ошо киши кийгизди. Кимсен бажыга? Ибрагим, эме Ибраимов алеге. Ал Султан Ибраимов? Катчы болчу, жок. Берги. Акаевдин катчысы болчу. Болот. Жок, жок. Ал коопсуздук боюнча. Мамлекеттик катчы болчу. Бар го? Ишан Абдырзаков болчу. Жок, жок, ал тийин болду да. Осман Акын. Осман Акын Ибраимов. Осман Акын эле Кементайды кийгизди Айдакага. Топчубек Калпакты кийгизди. Тургунали. Батаны Ильяс Дамилла берди. Анан ал убакта 6 облус эле 6 казы шайланды ошол жерде. Ошондо. Көлгө анан мен көрсөтүштү. Эзе экөө эле отурабыз да. Көлдөн экөө. Эки эле молдо. Абдан убакыт болсун деди жашыраагы. Болбосо алда 210 молдо катышкан. Анан Чүйгө Дүйшөбек болду. Орушка Асаев жанакы болду. Таласка сатылган аба болду. Таласка сатылган аба болду. Нарынга Асан аба болду. Ошентип 6 кал ушерди. Шайландык 93 жылы августта. Батаны беришти. Ошол менен 93 август 92 окууга келгенбиз бизчи. Жана билбейт экенбиз талаба жүрө ушу иштер болуп аткан экен деп жатат да. Августта Жаннат Пайсачевинде болду. Ошондо эме Атамбаев жөн эле бизнес экен, мамлекет кызматы эмес экен. Бүт арендаларды 8000 доллар ошо Атамбаев төлөчү экен. Дини эмелер болсо Атамбаев жаап койчу экен акчасын. Ошондо сооп түшүп атып турбу? Ошондо эле дин жагын жакшы караш экен да. Ошо диний иш чаралардын карыздарын Атамбаев жаап койчу экен. Ошо Кой Таштагы медресенин дагы бир жылдык арендасы 8000 долларды Атамбаев жакчу экен да. Абдулла устаздардык экен. Абдулла устаз. Эмне проблема болсо барбаңыз башка жака. Мага эле алло деп коюңуз, мен жаап коем. Анда жаман болбойт, анда жаман болбойт. Ошол жаман болбойт. Кой Таштагы карылардын ачылышыга медреселердин баары ушу Атамбаевдин кичине тиешеси бар да. Ошондой кылып анан ушул кудай деп мына туруп калды. Элимди ошо улап кетейин десем эме жок экен.
пеш кадам жок экен. Ошо мен аябай кызык, жакшы эми түшкөндө келдим да. Ошону менен шол бойдон калып кетти, бара-бара алда кайта эңгейе баштады. Жок да шакирт жок. Куран окусам 3 айда эле адам тарапка жетет балдар. 100 баланы окуттум Куранды. Анан эле мени эли молда деп жатат, молда деп атат, болоюнбу деп сурайт. Мен чечпейм молда. Ошо элиң чечет. Сен эми эле таңга таң десем, жо жарадым деп атат дейт да. Ошондо жараган болсом боло бер дейм. Мен анан эле ошо. Ошондойчу да бирок. Ошондой болду. Окугандардан мына эми казыям болду, мен тамашалап койом бу Алмаздын туугандаргачы. Мен өзүм казы эдем. Шагирттеримден казы болду. Жакыптан алды да мен. Жакып биринчи шагирдим. Анан мен өзүм казы эдем, окуткан балдардан ам казы болдум ар дедим. Мен муфти болгондо балким муфтиям болот. Бирок чекке жеткиздим дедим, менде калган жок. Өзүмдү оргуга чейин деп тамашалашып ошентип ал убактан жок 13 бала окуттум да. Ар бир 3 райондон 13 39, Караколдон 13, 52. 52 баланы медресе ачып өйдүм ошо 89-жылы салдым. Мечиттеги азыр контролдочу. Ошол жерден медресе деп салдык да, ошо балдар окутайык деп. Суроо көп да, талап көп. Ошондо 52 бала жазылды да, ошо 52 баладан ошо жакыптар эң биринчи окуганы. Анан Каныбек, азыр Сарындын аны Таалай. Ошо 52 баладан бир 10 эле калды, калганы иштебей кетти да. Эми шарттары туура келбеди. Ошо. Бединге кирип калды эми ошо мынарганы өздөрү таап, мынарганы улантып. Анан бир төртөөнү, эң атынчылы болгон төртөөнү Сабырдан эле жана доско жөнөттүм. Мен күчүм жетпей калды буларга. Муктасардан окудум кичине. Анан Дурсунафияны окудум. Мен Дурсунафияны төртөөнөн окудук. Жакшы эле. Эми алар күчтүүрөөк дедим. Мен эки жака кетип калам азыр. Каза адам. Бир күн Капкарада, бир күн Тоңдо. Эртең менен кетем, куттан карай келем. Жакта өздөрү эптештирет. Жумада болсо болду болуп калды да меники. Өздөрү эле. Эми иш чоң дейм. Башка убакта сурап айттым. Жок, башка убакта келбей атпайбы. Шаардан эч ким. Жумага келип жетип келем каякта болсо. Жайлоодо, жайдын күндөрү ушундай. Эми ушундай экен да. Өзүм жашмын караңы. 27 жашта келдим да. Анан кийин жакшы убакыт да, жакшы эле анан ошону менен жакты да бир жагынан ушу жер ысым жерде чачылган экен. Баардыгы менен балдар деле Кудайга шүгүр хапишке алынып болду. Биягынан жакшы окуду. Кыздарым деле Кудайга шүгүр 3-4 дипломдон кечип туруп уже докторантураны жакта атат Конияда. Эмеде Манасты бүттүм, Манаста мугалим болдум. Ошентип баары жакшы, 2-3 диплом болуп окуду. Жолдошум өзү мугалим, Тынчстанда кыргыз тилинин мугалим. Эй, машаалла, машаалла. Ошо балдар жакшы, балдар дагы жакшы. Эми көлдүн эмеси көлдү да. Эми көлдүк болуп калдыңыз сиз эми, көлдүксүз эми сиз. Ошентип. Булар мени билбейт, балдар көлдүк болду. Сиз деле аз башка жакка жөн албайсыз барса. Барабыз, барсак барабыз да бир айга. Августта барабыз. 10 күндөн кийин да бар, кетебиз дейт балдар. Анан эми алта чоң адаммы өзү? Дейсиз. Мен ушул үйдө төрөлгөм. Десем жок, биз кетейик дейт. Ошондой кылып. Ушундай экен да, төрөлгөн тартат окшойт да. Тадаган кетейин көп жакшы жер да. Мен жакшы болуп. Жаман болбодук да, толук өстүк да. Толук өстүк. Анан кийин карабайсызбы бул? Мен старшы болгондо Ахмет Рамазан эмеги Кадыров деп. Равил деп пахта тердечүмүн да. Алар менен менен бир күн сылдый болчу да. Мага аллергия алачы. Кимсенбай ажы келип чакырат эмеде шамдан кийин келет. 50 кг норма. 50 тербегенди Абдыбака мен алдым алып келгиле деди. Анан кийин эми буйруп да. Мен старшы. Алып келбесем өзүң тердейт да мени дагы. Улам катары кошулуп калды. Лаппай дедим, болду азыр алып келем деп анан 18 тербептир. Ошо бириде Ахмат эсимде жок, Равил бар. Равил келди. Мухаммад Керим бар, өзүм жердешим. Мухаммад Керим. Отурат. Анан Мухаммад Керимден анан баарыбир кол жумушуп мен андайлыгым жок деп ошого эме кылдым. Мухаммад Керим. Жан тарттыңыз. Сен бара бер деди. 15 алып келди энди жаштык да. Энди аксага таксир деп эле жабышып туруп алды энди уят. Ажакетан кыжалат кайка бардым мончого бардым деп шүкүр мончого болуп назым болуп калды. Бир бир нерсе кылың деп туруп алды. Эми элден бир кишиге 90 эми сен арыраак туруп жүр дедим да эми алып келдим. Равилди. Равилди 15 кишини алып келдим. Катуу урушту. Эми биринчиси катуу урушпаса тамак жегенде бирдей эле жейсиңерби? Жесеңерге башка буларга башка беребү. Бирдей эле. Жатаканада шарттар баары эле бирдей. Окуган кыз бар, анан эмне сендер тербейсиңер буларды деп. Бир жериңер ашыкпы? Десем өчүкпайт.
Эмди Абдувахап чечилим жок. Чечилсе эртең бүгүн 18 болсо, эртең 30 болот булар. Өзү 100 бала болсо. Айдын жарыгыга толгуча көзөмөл кылас. Толтурат анан жатат деди. Арчыктык. Өзү калды эмеде. Мен алып чыктым айдын жарыгы буларды. Бактым. Пара терлеп берет да? Жок, аппак болуп көрүнүп турат да. Толтуруп элге анан жаттым. Бир эсимде ошол бар да. Буларды пакта терлеп, анан ошону мен тамашалап кылып коем. Анан азыр Осман Өзбекстандын мутчусу. Усман Алимов. Бир партада окуганбыз. Бир партада Осман. Мен шаршам, менин алдымда анын жердитип деп турчу азыр эми. Муфтий. Эми муфтий, кудай болсун. Тагдыр экен да. Тагдыр да. Осман класс курс болгондо эми бир партада турганбыз. Эми Лугмар ачылар эмне окуганбы? Ал бир курс жогору болчу. Бир курс жогору. Мен барсам ал уже экинчи курс экен. Лугмар ажы. Лугман бир жыл. Жашы бир жаш кичик, бирок алар армияга барбай эле. Барган экен. Жок, ошол Бабахан менен атасы дос экен да, чоң атасы. Атасы. Булар да атадан атадан мол болуп сыйрып болчу. Чоң атасы эми экен. Кирип калган экен да. Ал менен бир жаш чоң. Дүйшөнбек ажычы. Алар бир жыл болгон экен бүтүп кеткен ал эмелер менен. Күйлүк. Чегетилик менен. Жумадыл менен. Ошол Жумадыл болду экен барбы жокпу азыр? Жок, ал ошо киши болуп колдо каза болуп калды ошол эле. Жаш эле бар. Жаш жигит экен. Бул эми 64 килограммды бир кол менен көтөрөт экен. Алган экен эле да. Анан ушундай кыздар кой экен. Бул жерде бир уйгур жигит бар. Таш көтөрчү экен. Мурун таксиде менен келгенде. Мешит кошуна туруп калды да. Анан бул кириптир. Келсе экини эки кол менен көтөрүп атыптыр да уйгур жигит. Эми ушул эмеге ушундай бир кол менен көтөрбөйсүзбү десе чоң сүйлөгөн болду дептир да. Муну бирини көтөрүңсүз биринчи деп. Мен экөөндөн көтөрөм эмне бересиң деп. Экөөнү бир кол менен көтөрөм. Жумадыл айтып атат. Кошуналар айтып атат. Андай болбойт деп. Болот деди. Сен эмне бересиң ошону айт. Эмне каалайсыз деп. Сураганын караңы молдо деп жүрөт экен. Бир флаг бал алып кел деп. Бир флаг бал берсең бир кол менен 60 көтөрүп көтөрөм деп. Ам болду бал менен. Күбөлөрдү чакыртты. Экөөнү көтөрүп көтөрүп барып 64 килограмм. 232 килограмм бир кармап деп көтөрөт экен. Ушундай чоң кыздар жигит экен да. Жумадыл. Көз тийген дагы болсо керек. Атасы чоң болду экен чүйдө. Атасыны эме жакшы дүшүрөн жакшы. Сурашым керек экен. Ая жакшы. Мен анча мынча маселе сурай турган болсо ошол Абдыманап аксакалга барып чечип келчүмүн дегенди бир угуп калдым да. Эме Дүйшөбек ажы. Дүйшөбек ажы абдан өзүн караган киши да. 37 жыл мунун ушундай эле азыр ам ушундай да. Бир гана машина. Жогору аям кетпейт, ылдый аям кетпейт. Мен тамашалап коем, мен ажеке сиз борборда турасыз дедим. Биз облуста эле муну карабайсызбы деп коем, тийишип коем да. Же өсүш керек, мындай өзгөрүү болуш керек. Тамашалап коем, андай ага мен. Жакшы киши бекем, такпа киши да. Сопадан. Бийликке масыл барды. Анан кийин сразу эле Сайпидинг өткөзүп берди да. Эмени. Чүйдүн чакырсын. Сайпидин кадар Бухарада окуганбы? Биз Ашатылла Сайпидин менен 4 жыл бирге бир бөлмөдө жатып окудук. Эми Ашатылла качан барды анан Бухарага? Ашатылла мен 5-курста бардым. 6-курста. 6-курста бардым. 2 жыл болсо 83 курс, 81 бардым. Мен ага Жалалабаттын казысы Абдылазиз ханын атасы да Бухарада окуганбы же кандай? Ал жин бияк тарап жүрөт. Аты кимеди аты? Эме Абдылазиз Закиров Абдылазиз. Закиров деген болуш керек. Ошо Панфиловдо имам болуп жүрдү да. Анда биз убакта жок. Биз окуп атканда 5 кыргыз бала бар экен. Өзбекстандык ини бар экен, Сайфидин бар экен, менен бир жыл мурун барган экен. Армиядан келип бир жыл кийин калып кетти да. Өрдөн армияга калып кетиптир. Сайпидин болбосо менен бир Сайпидин кадар Равилдар менен курсташ, Ахметтер менен. Мен 83 биттим, ал 80. Асатылла отуруп кеткиче дагы 5 жыл өтүп кетти да, 5 жылдан кийин бардым. Мен 6-чу курста Асатылла барды. Асатылла 2 жыл жатып калды бизге кошулуп. Биз 4 киши жатчуда жатчубуз. Жогорудагыда Аллаяр Жалалабаттын имамы. Бухарда окуган Аллаяр экен. Экөөбүз бир бөлмөдө жатып калабыз. Жатканда карап турбайсызбы? 4 балалык 4 кишиликте жатабыз. Эки бөлмө да киргенде орто бөлмө. Жогорусу Аллаяр экөө жатабыз. Ылдыйкысы да Сайфидин менен Асатылла кире беришти. 4 жыл бирге бир бөлмөдө жаттык. Сайфидин Аллаяр менен. Караң жакшы бир курс, бир эмеде. Аллаяр Кыргызстандан бар эле, анан
Харки бар эле, туугандарда. Харки, харки. Александровкадан харки. Ал жаштай берди, харки. Алар барган эмес да, 13 класс алып, жагдай тааныш билишчи, ошол убакыт эле барып экен деп койдум да. Эми аларга жаштык кылып мен билбейт экенмин. Анан эмне үчүн мен армиядан кийин келип барам да, силер дейм да, алар 5 жаш кичиктер, 61-жылы, 56-жылы. Харки эн жаш ко. Унчукпайт 61-жылы ушундай да, чөбөктөр менен тең баш керек. Андан он жаш бала жигит. Алар жа эмеде. Бишебекте. Бишебекте эмне? Баш эч унтурбайт эки жаш. Жакшы адам, жакшы адам. Анан үнү жакшы болчу. Аа. Конок келсе үчөбүздү Куран окутат дейбиз. Хафиз эмеспиз, катар окуйбуз да. Эки жактан конок келет да, чет мамлекеттерден. Бир өзбек, бир туңган, мен кыргыз. Үчөбүздү кимиз биринчи чакырса ошонубуз келет. Konak sorun aldı kişinin konak kıladı. Mikrofon veriyor tamamen bilirsin çok. Canlıktasın adamı. Yani şu ustalar var, şu yaktan kişinin cevap programımız var. Bolsun hafifler var. Ustalar kimde açsa şu da. Şunu yapalım. Bukharan'da yakışı bittik. Elhamdülillah. Hemen geldik. Şöyle bir türlü kaldık. Yakışı. Tam bunda kitapları neyse aslında kitapların sonu iken ben bunu. Ha, kitaplardan. Etiniz için okudu. Şöyle. Bukhara'da. Мишкатыл басап, эң жогору. Аа. Экинчи кида яшарып. Аа. 6-чы, 7-чи курста кида яны биринчи, экинчисин окутатты бу халда. Эң акыркы курс. Эң акыркы курс. Анан Шарыбы кая? Кида яны окуп, Шарыбы кая? Мишкатыл басылды да. Сынап берем көрөсүздөр. Эски, эскини кадар кичине бут. Уктай түштү да. Bu eme. Mişkatı. Bunlar özümdükü. Atam alıp verken kitapta. Atam alıp verken kitapta. Siyari şarip deydiken, dört tomdu, tarık. Aaa. Çok da bu Türk itildi de. Maşallah, maşallah. Bu bağır basması şunda son. Natural ne kitap verirken de. Natural ne kitap verirken de. Maşallah, maşallah. Natural ne? Hemen bu kadar da biz Tafsir Celal'e bakılıp 6. 7. kursa. Maşallah. Buradan hatırlam şu nuskaları da. Maşallah, maşallah. 6 para okutkan. 6 para. Tafsir Celal. Tafsir Celal. Norma 7 yılda yıllara yarım para. Yarım para. 3 yarım para hatim de kuzetti. 3 yarım olup kalatı. 3 yarım olup kalatı. 6 paradan tafsir. 6 para tafsir. 3 yıl hadis okuyordu da, yılığa 100 hadisten sakı çattı tattı. 300 hadis çattı. Çattı olup. Egzamin, yatlar. Üşkattı mı olan hadiste çıkart? Yok, sakı, tandal okuta. Özünce tandalma hadiste sevabı var. Üşkattan başka. Özünce tandalma hadis. Mavlut, husnu hattı, ben 21 sevabı kirete de. 14'ü şari, 7'ü memlekettik. Eserin tarihi, kovumdanı, geografiya, Ошон үчүн мында келип саясат менен айкалышып иштегенсиңер да. Жана эле молдо болуп калсаң анан келип узуч болуп кетиши мүмкүн эле. Ошону айтып атпайбы, 7 жыл окуп сен дагы мен окуйсуң деп урушуп атпайбы. Тамашалап атпайбы. Ошентип булар үч китептерибиз баякта мен окуган китептерим. Эми бабаларыбыз өтө зор болгон экен. Мында Муктасардын үр менен жазылгандары эм бар да? Ой, кана, ушу жок китеп экен, машаалла. Карачы. Котормосу да? Ова, ова, ова. 5 түрлү котормосу бар да. Эми мен аякта толук окубадык да. Терип-терип эле ошол турмушта кайсы. Биринчи 5 китеп Таарат, Салат, Орозо, Хач. Булар карам алтындалган, алтындан улам мына алтын. Ошол айтам да, ыр менен аябай жакшы жазган да. Анан мындай басмалары бар ал убакта. Булар коммунисттерди көрбөгөн 100 жылдан жогору китептер да. Сени көрбөгөн. Бул Мухаммад Салах таржымасы окшойт да? Мухаммад Салах таржымасы окшойт мынакей. Машалла, машалла, машалла. Коммунисттер көрбөгөн китептер. Тамашалашам да. Силерди коммунист окуткан дейт да. Жок, мен коммунисттердин китебин окуганбыз. Биз коммунисттен мурун китеп деп тамашалашам да. Бул даша муктасар эмеле. Шарттарын экен. Бул Мажбаев Максут экен а? Эме. Котормосу. Ошондой экен.
Ошо. Жактары 119 болду баскан. Караш, караш. Коммунист көрбөйүн деп турган да барчы. 119. Машалла, машалла. А Куран өзүмдүкү тайтамдан белегеде. Аха. Куранымда 140 жыл болду ушундай. Машалла. Тамла Аллах ыраазы болсун сизге. Куран ошол эле. Кудайдын бергени деп ошо дин жагын буйурган экен бакыт менен сизге. Акыры Назым Мухтасар Турки, Имтанзимат, Хазрату Ахсар татар туугандар ушундай экен. Ташкентте салган экен. Жок, бул Ташкент. Мына татар туугандар экен. Татар туугандар ушул экен. Азыр барабыз сыя. Болду. Тамлам рахмат, тамлам Аллах разы болсун. Тамла ушул китепти кайда кыласызбы? Эмне кыласыз эми? Апар мадрасага коюп койсо, эл окуса, Абдулахап Тамлановго деп китеп чыкса кандай болот дейсиз? Шуну кармадыңыз, шуну алыңыз эми. Шуну кармайбы? Кармаганыңызды алыңыз. Шуну кармайбы. Мен де көргөн эмес, жүрүп чыгып атам шуну алыңыз. Аллах разы болсун. Жок, кантай? Бир китеп, молдош китеп эле. Молдош китеп. Эме, буяк эме жакшы ниет, жакшы иш менен келген үчүн бак тармап туруп сурады. Тамла, табарып сиздикине. Макул дедим, мына. Аман болуңуздар. Тамла, чайга ошуңдар, ха, отуруңуз. Тамла, эми мынакей эл чогулуп катыякта ушу бир карап турган эл жүрүп турат, мына көп рахат алдык сизден. Бир ошо эл жүрүп турганды бата берсеңиз тамла. Сиз эми ушу кызматта жүрөсүз тамла. Амин. Амин. Алла Таала жалпы элибизди туура жолдон адаштырбасын. Элибизге, жерибизге Алла Таала тынчтык берсин. Урпактарыбызга ошол аалымдарыбыз, уламабыз, муштактарыбыз, бабаларыбыздай Имам Азам рахматуллахидей, Бухари, Имам Бухари рахматуллахидей ушул дүйнөгө жакшылык менен, динге кызмат жолу менен аты чыккандай урпактар уланып бара берсин. Алла Таала урпактарыбызга ден соолук, күчтүү ыйман, билим, бакыт таалай берсин. Жалпы элибизге тынчтык берип, эки дүйнөдө эмне жакшылыктар болгон болсо Алла берсин, эки дүйнөдө эмне жамандыктар болсо Алла Таала өзү сактаган болсун. Аллахумма такаббал минна иннака антас самиул алим ва туб алайна я маулана иннака антат таввабур рахим ва саллаллаху ала хайри халкихи мухаммад ва ала алихи ва асхабихи ажмаин. Алхамдулиллахи раббил аламин би рахматика я архамар рахимин. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذا تطلع لك في الموضوع تشكرك جدا نوشوب قول جرجس دقرق والدوغ سلطان غوجو أخصاق على وز ملتك وزمن البرلش من رشت مخشوز Албетте ошо элибиздеги элге кызмат кылган, жерге кызмат кылган, динге кызмат кылган ошол аалымдарыбызды, молдокелерибизди таанытуу биздин милдетибиз. Тарых жазгандыкы мына ошол тарыхтын бир барагында калса экен, кийинки мына ошону өлүп алса экен деп мына Гүл Гази Салмас Гази экөөбүз мына ошентип келип отурабыз. Дамбылда ассалам алейкум. Максимсыз жакшысызбы, ден соолуктарыңыз? Рахмат. Ушул биринчи маселе суроо биздик адаттагыдай эле өзүңүздү тааныштырып ошол аты жөнүңүз, ата энеңиз, бар перзенттериңиз, анан окуган ушундай бир илим алып таалим алгандарыңыз жөнүндө айтып берсеңиз. Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин ва акыбатул муттакин. Вассалату вассаламу расулуллах. Жараткан Алла баарыбызга Алланын рахматы, Алланын жакшылыгы болсун. Ушу көлдөгүндө келип, ушул эл журт менен кезигип сизге өзүңүздү мына аалымдык эмеңиз менен жакшынакай элге түшүнүп бердиңиз, биз чоң ыраазыбыз, рахмат. Эми эски өткөлдө көп мусулмандар, жакшы адамдар өткөн, аалымдар өткөн экен. Эми ушу 70-нчи жылдан бери ушу Карабол мешити бирөө эле, жана өзүңүздөр айткандай бир эле мешит. Ушул мешитте ушул азын аулок кишилер, Узакбай деген имам бар экен, ошондо мен ошондо 30 чамасында элем. Ошол киши 80-85 экен. Ошондо ушу биздин облусубуздан бир 40-50 киши, ушу бир 10 чакты дүнган, 5-6 татар, бир 20 кыргыз ушундай намаз окуп турду үзүлбөй. Ошон согушка баргандар бар экен, аксак, сокур, ошолор да келип. Эми ошондон бери Кудай деп жакшы өкмөттүн кысымы менен намаз окууга жаназа өтпө деген жерге барды, болбой ушу
Sonra imamlarımız, o bizden Sarbulak degenlerdi, Botara degen kişi, Döğüt degen maldılar, şu 80'ge çıkan, tapsır kılgan, jakşı alım maldılar var eken. Ama Sardöbe'de Abdüvali degen kişi var eken, jakşı alım eken, Abdurakman degen kişi. Ama jıl ulaqta da Kıdırmış degen maldı ke. Bu Aksu'da bolsa Baygazı degen, Hatim Apkan jakşı maldı kelem, Zetögülde Mukan. Samat ağaları, Namşo, Sıkölde'de Aznalı okusunda eski moldukilerden bar eken, oşulur için eşitke anda sanda, Jumada bayağı hükümetin kısımına karavayla gelip namaz okuttur. Oşul vaxta men mal başkıçımın eme, Jumada gelip türçümün. Kedimde bir kısım olup gel albay kalbasam, Jumada gelip türçümün. Şu Jaratkan'ın birlik varlığı bilip, atam enem şu өлгөнчө 80ге чыгып кайтыш болушту, намаздан жүрүгөн жок. Ажыраган жок. Ушу мага аманат кылып айтты, намаз таштаба. Кудай деп бизге Куран окутту деп. Ошондон ошо молдекелер менен бирге жүрдүм көп. Жакшы насаа сөздөрүн угуп, жакшы кеңештерин угуп, анан кийинчерээк 83 жылы Абдувахай имам келип калды. Бир узакмай молдеке нарындык экен, ал кишини жакшы узатып койгонбуз, ал кетти. Анан ортодо да бир имамдар алмашып атты, анан Шапту Ахап келди 83 ошондон бери жакшы мына дин жагынан жакшы кабар берип элге жакшы түшүндүрүп турду. Анан муфтият өзүнчө 90-жылы 92-ci бөлүнгөндө кимсин баяжы 93 болсо керек. 93 беле. Ошондо муфтият өзүнчө шайланып эметкенде кимсин баяжы менен дүйшөнбек ажы келип биз менен жакшы музакарлап сүйлөшүп кетип атты. Ошентип ошондон бери иштеп жакшынакай колдон келишинче иштеп андан кийин өзүңүз айткан дей жана 200 мешит ушу түпкү ар кайсылерге курула баштады. Араб мамлекетинин өкүлдөрү ошол жакта кишилер жасап анан мен бир жерден ошо түпкө имам хатип кылып белгилеп түптө бир 10 жылча иштеп калдым. Анан бул казыкке келген ушудан мурунураак деле бул караколдонан кийин ушу комиссияны болуп иштеп турдум. Бишкекте дагы ошол жанакы көзөмөл комиссиясынын жардамчысы кылып белгилеп коюшту. Ушу аралашып Сайыпжан ажы менен чогуу иштедиңизби сиз? Сайыпжан кимсен белер болду, чогуу болду. Ушулар менен чогуу. Сайыпжан болду. Эми Резияна комиссиянын төрагасы эмеспи ал киши? Сайыпжандан кийин жанакы Мухаммед Карим менен иштешип калдым. Мухаммед Карим менен электик. Жакшы, ошондон бери Кудай деп келе атабыз. Ошол убакта эл мына компартиянын тарбиясы катуураак тийип, дин жагы бир алсырап кеткен менен кийинчерээк мына өз ордуна келди жакшынакай. Ошо эл жаман кыйналган, мына авария болгон, арактан өлгөн, ушундайлар көп. Ошо кой бербейип, өкмөттүн кишине мындай өзүнүн дагы алсыздыгынан болдубу же ошо демократия баарын чачып ийтип айтып ушкыл. Анан азыр жакшы, мына мешиттердин баарында жаш балдар өзүңүз көрүп билип жүрөсүз. Шурудай болуп ошондо мен айтып аткандай карган баспаган аксап тексек сокурдан бир 30-40 адам бар эле азыр мына миңдеп 5000 10000 мешиттерге батпай жакшы эң жакшы түз жол жакшы жолго келди. Мына ислам баягы үзүлөт сүзүлбөйт деген чын окшойт. Жакшы эми ал убактагы иштеген молдекелерден аябай көп жакшы эмгек кылган ушу Кыдырмыш молдеке жыл булактагы ушундай таза жакшы адам экен. Ырыскама ушундай кенедей кылт эттирбейт экен. Жанагы бүтүр садага болобу кандай түрдөгү бирдемелер болсо бир тыйын ашык кем кылбайт экен. Мына ушундай жакшы имамдар болуп атты. Анан бул Аксууда Нияз анан Саадан деген имам ошондо 80-90 кишилер ошо бирге болуп бирге жүрүп атты. Маселе ошол молдо болуп болбосо мындай бир дараже болбосо кызматка жетсин, Кудайдын асында бир жакшылык табабызбы, кыяматта бир жакшылык болобу дегендей ошо шарият. Анан Абдувахап келгенден кийин да кичине өнүгүү өсүү пайда болду. Анан кичине дагы бир аз ортодо арбай болуп тартышып кичине майда чүйдө нерселер менен ошентип калып анан кызматынан бошоп анан алмаз таксыр иштеп калды. Ортодон жана бир Акылбек деген баланы коюп койду. Эми иштебе сенин ушул чамаң бул казылык эмес, бир айылдык имамды көтөрүш да оор эмес, оор сага деп мен көп айттым. Эми өкмөт коюп койсо эмне кылам деп ады иштеп жүрдү, анда көз өтүп кетти ушундай. Анан кийин ушул мечитте ушу 9 киши 10 киши облустук комиссия болуп жүрдүк. Ошо билет деп ар кайсы элде 3-4 айылда бирден имам жок. Ошо коюп аттык,
Эки жайылга бирден кишин билишин үйрөтүп бир жерден окутуп аттык. Абдулахага сөздү окутуп атты. Ана кыдырыс молдоке агиндер окутуп үйрөтүп. Молдолор такыр жок калып, анан азыр мен ошондо молдолор аттар эсимде, азыр молдолор билбейм. Мисалан, азыркы биздин имамын мен бир эле көрүптүм, анан унутуп калыптырмын. Жаш балдар дем, ушундай азыркы. Мен өзүңүз да Бишкекте бир эки көрүп, мен бир суроо сүйлөшпөдүм да. Ошондо көрүп калгам да. Тиги мынагу сиз эми аксакал адамсыз, тарыхты билесиз. Мынагы татар мечит деген мечит иштеби, анан кайрыгы мечит болуп калбайбы? Ушул жөнүндө айтып бериңизчи татар мечит жөнүндө. Татар мечити мурун мечит экен, кийин өкмөткө өтүп кетти, жарымдатылай. Анан өтүп кетиптир, анан кайра биз ушул казыяттын балансасын алганбыз. Казыяттын балансасын алып, биздин ушул жанагы ким эле? Биз жерде бала күтүп атып кайра кетип калды го. Анарбай кары. Анарбай кары. Анарбай кары жүргөн бияқта. Анарбай. Дамылай. Дамылай. Ал бир жерде жүрдү. Бир жерде жүрдү 5-6 жыл. Анан ал киши ошо Ташкенттен бир 15 миң акча алып келипти. 15 миң, 1.5 миллион. 1.5 миллион. Ушундай акча алып келипти. Анан ал киши кичине таарынып бир жерде адамдарга кичине капа болуп, анан экөөбүз жакшы элек аябай ушун, анан жакшы жолго салып жөнөттүм мен эле өзүм жаңгыз. Ушул бир эки айдын питир садагасынан жол ырас күтүп келип, капа болбой бизге бата берип кетиңиз, урушпай кетиңиз деп жакшы Анарбай кары менен достошуп жатты. Түйүп барбы? Жөнөтүп кеткен. Өтүп кетти. Ушул экен атасы да алышы. Ушу дыйма болуптур да. Ушул 91 жылдары ушу көлгө келип бала окутабыз деп келип. Анан Караколдогу ачылган медресенин себепчи ошол киши. Бул жерде дагы бир 30 километр дагы бир бузуп жүткөн айыл бар. Ошол жерге келип балдарды окутуп, мен ошол жерде окуткам бирөөсү. Салып отуруп алып. Окутуп, ошол жерде кишилерге жумага жыгып, анан бул жерге келип көп балдарга сабак берип, мындай эмгеги сиңип калган киши болчу да бул жерге мезгилдерде. Ошо себепте мечитте ошол 36 жылы Сталиндин буйругу менен жабылып, совет өкмөтү өтүп, 96 жылга чейин кинотеатр, спорт залы отурган да. Ошо да? Болбосо ушул Ысык Көл областындагы эң аксакал мечит 1887 жылы салынган. Ошондон бери кызматтык келет 96 жылдан бери мындай берсе. Азыр иштеп атат э? Азыр иштеп атат. Чоң мечит барган. Чоң мечит ошол жерде медресе болгон экен. Үстүндө балдар жата турган жатаканасы болгон экен. Анан ошонун баардыгы баягы эми союз жок кылам деген максатта баягы минбар баарын талкалап, терезелердин да үстү арка болуп отурган болсо түздөп, анан кийин архивтерден сүрөт алгандан кийин баягы шубакты ачып эле жок отурат. Минбар чыгып калат, терезе чыгып калат. Мына ошентип ача коюп алган да. Өткөрүлөрүнө. Караңыз, караңыз. Азыр эми ошол илгери мындай көп аксакалдар мындай бир динди таратып айтып жүрүшчү эле, анан азыр эми сейрек калыптыр аябай эле аксакалдар. Антейин десең биз деле бир 50 жакындап калыппыз да 40 өтүпчү. Жаш бала болуп жүргөнүм эле. Жок калды, ушу мен эле калдым ошо кишиден. Алхамдулилла. Эми азыр эми Кудайга шүгүр, эми көз тийбесин. Кудайга шүгүр, жакшы болуп мында чоң-чоң мечиттер салынып. Аллах ыраазы болсун сизден, Аллах ыраазы болсун. Ушул эл билип калса, журт билип калса деп казекеге айтканым ошол себептен эле. Анткени динге кызмат кылып жүрдүңүз, билем ошону барып келип айтып деп жүргөнү билем да. Мына ушинтип коюш керек экен деп ойлоп калдым эле. Аллах ыраазы болсун, кем болбоңуз. Эми ушул журтка бир батаңызды берсеңиз, сиздин батаңыз кабыл эми айтсаңызчы керек. Амин. Амин. Аллахтын жаны берген тел хайрымызды жараткан Аллам ушул ислам динине жараткан Аллам береке кут берсин. Мындан кийинки да өнүбөсүнө бала чакабыз ушул ислам дини менен мусулман дини менен болушту Кудайым насип кыл. Ушу ажыкем келиптир, чоң ажыкем ушул кишини да ушул убакыт берип келип бизге ушундай жакшы тарбия берип кеткенине чоң рахмат. Мына казыке дагы колунан келишинче жакшы аракет кылып иштеп атат. Рахмат. Мына ушул эл журтубузга Кудай тынчтык берсин, өкмөтүбүзгө Кудай береке тынчтык берип, эл журтубуз, Кыргызстаныбыз өзүнүн улугунда жакшынакай өнүбөсүн, Кудайым насип кылсын. Кайгы ападан Кудай сактап, ушул ислам динибизге Кудайым кубат берип, ишиңизге Кудай береке берсин. Аллах акбар.